Анда эми азыр мен сага мен тартылган кинолордун жөн эле сүрөтүн көргөзөм, эч кандай жазуусу жок, сен табышың керек, э? Бул кайсы кино? До плюс фа. Бул кайсы кино? Гуля, Жора Гуля? Туура, Жора Гуля. Экинчиси булчу? 2 жыл мурун чыккан. Подсказка жокпу, Самат аке? Мен бул ким болом? Өкүл ата. Кинонун аты? Өкүл ата. А, все, окей. Булчу? Подсказка бериңиз. Бир нерсе заказ кыласың го. Ошону ким Достач, алып келет? Курьер. Кинонун аты? Курьер. Курьер киносу. Оңой эле турбайбы эмеңер, название фильма. Буну табышың кыйын, бул кинонун. Бул эме, кино эмес го буңар, Самат байке. Жок, кино. Э? Ооба, кино. Бул кинону негизи көргөндөр аябай аз. Кинону биз катып койгонбуз, эч ким көрбөсүн деп. Бул «Махаббатизация» деген кино, көлдө тартылган, музыканттар жөнүндө тартылган фильм. Булчу? Жер тоголок. Жер тоголок. Бул? Кандайсыз, ата деп жазып турат го. Жок, мунун названиясы бар да, өзүнүн аты бар да. Бул эмеспи? Кыргызча аты. «Кандайсыз, ата» деген орусчасы кандай? Привет, папа. Дагы версиясы бар. Здравствуй, папа. Здравствуй, Всё, всё, папа. Здравствуй, папа. Бул кино? Всё. Подсказка бер. Эң үстүңкү этаж, үйдүн эң үстүңкү этажы. Пентхаус. Бул кайсы кино? Карандаш. Карындаш. Карындаш. Окшобой калды, Самат байке, көрсөтүп кетейин.